Учурда вируска каршы эмдөө кампаниясы өлкөнүн бардык аймактарында акысыз жана мажбурлоосуз жүргүзүлүүдө. Ушул тапта Кытайдын Sinopharm вакцинасын 297 000 киши алса, Орусиянын Спутник V препараты менен 100 000 жакын киши эмделди. Дарыгерлердин айтымында вакцина алгандан кийин жүрөк айлануу, кан басымдын жогорулашы, корку, булчуңдардагы оору, мурдунан суу агуу, жөтөлү, ангина жана башка белгилер байкалат. Бирок бул нормалдуу көрүнүш. Коронавирустан арылуунун башкы жолу вакцина алуу. Кыргызстанда мамлекеттик каттоодон коронавируска каршы 4 вакцина өткөрүлгөн. Алардын 3-ү Орусияда чыгарылган. Биринчи вакцина Гамковид-Вак, бул спутник вакцинасы Россия саламаттык сактоо министринин алдындагы Гамалея катталган. Экинчи спутник Лайт SARS COV-2 вирусунан келип чыккан коронавирустук инфекциясын алдын алуу үчүн вектордук вакцина. Үчүнчү вакцина COVID-C Sinopharm тарабынан Кытай өлкөсүнөн иштелип чыккан COVID-19 каршы инактивиштирилген вакцинасы. Бул гуманитардык жардам катары алып келинген. Бир түндө коронавирус 1169 кишиден табылып, дагы 12 бейтап кайтыш болду. Алардын 6-у Бишкек шаарынын, 4-ү Чүй облусунун, 1-ү Нарындын, дагы 1-и Баткен облусунун тургуну болгон. Стационарларда дарыланып жаткан 4356 бейтаптардын ичинен 56-сы, же болбосо 1,2% канааттандыраарлык абалда, 2850 орто оордукта, 1224 оор абалда жана 226 бейтап, же болбосо 5,1% өтө оор абалда. Ушул тапта өлкө боюнча 1000 жакын эмдөө пункту иштөөдө. COVID-19 каршы аймактар арасында эмдөөдөн өткөндөрдүн саны боюнча Ош облусу алдыда, ал эми калкынын саны эң аз делген Талас облусунда 8000 жакын киши эмделди. Азыр эми ошо 12-синен баштап экинчи этапта биздин областка 80000 доза ошо вакцина бөлүнгөн. Ошону 40000 жараныбызды эмдейбиз. Айтып кете турган болсок, бардыгы ал бүгүнкү күнгө 7271 жарандарыбыз эмделди. Ысык Көл облусунда эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Бир түндүн ичинде коронавирус 52 жарандан табылды. Учурда көлгө барып эс алуучулардын саны көп болгондуктан оору жуктуруп алуудан сак болууга жана вакцина алууга чакырышат адистер. Азыркы тапта вируска каршы облус боюнча 173 эмдөө пункту иштөөдө. Күнүнө 48-50-52 учур катталып атат. Стационарларда 406 оорулар жатып атат. Анын ичинен 12 оорулу өтө оор абалда болуп жатат. Бизде билесиздер, кошумча стационарлар ачылган. 13-сүнөн баштап бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан 29000 ашык кишилер ушу жалпы вакцинация тээ башталгандан бери кишилер эмделип атат. Белгилей кетсек, Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 153000 ашуун киши коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 131000 жакын киши айыгып чыкса, 2217 киши каза болду. Айжамал Болот кызы, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.